Бисмилла деп уюңчу, беш бармак, Жеңиш таксыр. Мен алабызбы? Келтириптир бул жагы. Лайский вариант. Лайский вариант. Командировканын экинчи күнү. Тарс деп алып. Машалла, казан өзү зорго турат, этият кылың. Бисмилла деп баштай бериңчи. Жаштар коюп коеюн дедим да, кандай кылсам экен? Чоң немелеринби, эттер? Бизде чоңдор коелук. Бул жилик эмес менен баары. Сонун болуптур, Ютубтан чыгасыз. Коеюн болчу. Машалла, беш бармак. Бул эти дагы сонун салыныптыр, а. Бул жөн эле сүйүп. Келгиле, тамак ичип кеткиле. Мына Жеңиш таксыр жасады, бул жагы сонун болуп атат, пай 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 болуп атат бул жагы. Суусун анан куюп коебузбу? Командировканын экинчи күнү. Кечээ аш жедик элек, бүгүн беш бармак, кечкиге дагы аш. Жеңиш таксыр өзүм кылып берем деп бербесе эле болду эми бул жагы.